Социалдық тармақтарда Ысыкөл облысына кирип чығуға тыю салынды деген маалыматтар тарап жатат. Эс алуучуларды чочутқан бул хабарды облыстық штаб төгүндөп, аймаққа азырынча үй карантининдегилер гана киргизилбей тургандыгын белгилейт. Учурда Ысыкөлдө эс алуучуларга эшиги ачык, коноктор үчүн коопсуздук чаралары да күчүндө. Жайкы сезонго байланыштуу Ысык-Көл районунда дезинфекциялоо иштери күчөтүлдү. Өзгөчө туризмдин чордонуна айланган Чолпон Ата шаары катуу көзөмөлдө. Эс алуучулар эң көп каттаган туристтик шаардын көчөлөрүнөн тартып, мекеме, ишкана жана бардык субъектилерин зыянсыздандыруу таңдан кечке уланууда. Биздин шаарыбыздын тургундарына да кайрылып кетмекчимин, өзүңүздөргө сак болуп, ушул колгап, беткап, антисептик менен колдонуп жүрүшүн дагы суранып кетебиз. Андан тышкары ушул ар бир объектидеги эс алуу жайларына дагы, мекеме ишканалардын жетекчилерине дагы ушул өзүңүздүн объектилердин иштеген ишканасынын айлана тегерегин дагы дезинфекциялоо иштерин колго алып, ар күн сайын ушул иштерди жүргүзүүнү дагы суранып кетебиз. Мындан сырткары аймактагы пансионат конок үйлөрүндөгү коопсуздук да тыкыр көзөмөлдө. Аларга буга чейин иштөөнүн жаңы тартиби таратылып, анын негизинде текшерүүлөр жүрүүдө. Эң башкысы эс алуучулардын коопсуздугу. Андыктан тартип сакталбаган жерде иш токтотулат. Эс алуу мезгили келгенине байланыштуу бүт эс алуучу жайлардын жетекчилери бизге жанагындай заявка берип атат. Заявкасы боюнча биз барып жана өзүнчө памятка даярдадык. Бүт санитардык керектүү иштер боюнча колдоруна памятканы берип, суу анализдерин, калган объектилердин даярдыгынын баарын карап, аягында корутунду берип атабыз. Эс алуучуларды кабыл алганга мүмкүнчүлүгү бар же жок деп. Аймактагы рейд иштери да баштапкы нукта уланып жатат. Анда базар, соода түйүндөрү, кафе, ресторандар жана башка калкты тейлөө жайлары текшерилүүдө. Буга чейин ар бирөөнө берилген бул талаптар ошону жеринде көзөмөлгө алып текшерип жүрөбүз. Тилекке каршы ушу талаптарды аткарбаганда мекеме, ишкана, соода түйүндөр бар, анын баарына тиешелүү түшүндүрүштөр жүргүзүлүп жана штрафтар салынып жатат. Коронавируска бөгөт коюучу чаралар аймакта мындан ары да токтоосуз уланат. Андыктан оорунун таралышын алдын алууда олуттуу мамиле кылуу керек. Болбосо кайдыгерликтин артынан коопсуздук колдон чыгып, жайкы сезон ойдогудай болбой калуу коркунучу бар. Анткени азыркы тапта эс алуучулар үчүн эпидемиологиялык туруктуулук маанилүү. Данагүл Алиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык-Көл облусу.